Менин атым Галина. Мен Ошто кесиптешим менен жашайм. Батирибизде эки бөлмө бар. Бул эс алуу бөлмөсү жана уктоо бөлмөсү. Эс алуу бөлмөдө диван, тумбочкалар бар. Дубалда телевизор илинген, терезеде пардалар илинип турат. Уктоо бөлмөдө чоң керебет, кийим кечек шкафы бар. Терезеде пардалар илинген. Жерге түстүү калын келем салынган. Жуучу жайда жуучу машине жана кол жуучу жер бар. Ашканада буюм салгыч шкафы, муздаткыч, газ плиткасы, микротолкун меши, үстөл жана үч отургуч бар. Терезеде калкалама илинген. Бул убактылуу жумуштан берилген батир.